Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Биз бүгүн мына Кара Суунун Эркин айылында турабыз. Бул жерде сиздерге азыр дыйкандын аты сатууга чыгып атат. Тавросу 15 деген тавросу бар. Бою ушундай жапалдаш келген, теке улакты тытып жүргөн бир ат сатууга чыгып атат экен. Анда ушул аттын маалыматын алып, туугандар, аттын жайдак көргөзүп, минип көрсөтүп, баардык тарабын тартып берели. Нурлан ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Бул атыңыз боюнча бир маалымат берсеңиз, ака. Аттын турушун сиздерге көрсөтөлү. Маалыматты айтыңыз, ака. Бул каяктан келген ат? Бул өзү маалыматы боюнча бул ат өзүбүздүн ушу Кара Суудан чыккан не аттар бул. Кара Суудан чыккан. Кара Сууда бир акелерибиз ушул бээ кармап, үйүр кылып, ошондой кулун чыгарып сатат да. Ошодон алганмын. Ошондо теги бар деп койсо болобу, ака? Теги, заты бар ат да бунун. Заты бар. Линиясы атасы хам, энеси хам жакшы аттардын балдары бул. Атасы улакка жүгүрүп жүргөн, энеси болсо, энесинин аттары дагы, атасы дагы чуркап жүргөн аттын кыздарынын балдары да бул. Бул аттын, ака, бою мындай неме экен да, бир канча чыгып калат? 1,5 да. 1,5. 1,5. Жапалдашат экен да? Жапалдаш жуун да бул. Аркага иштете турган, а? Ооба, аркага иштете турган. Эңилгенге ыңгайлуу. Эңилгенге ыңгайлуу. Бир эңкейгенде жете турган экен. Бул атты кайсы улактарга чабаттыңыз, ака? Кандай улактарды көрдү? Бул атты ушул өзүбүздүн мына ушул территориядагы таке улактарга ушу палбан, ушу балам эле чабат. Балаңыз чабат. Кудай кааласа, улактарын үргөтүп, тарбиялары өтө жакшы. Кичине болгону менен жоон ат экен да, ака? Өтө жоон, а. Бул дагы азыр жашыраак деген, дагы жашы чоңойсо, бул дагы жоонорот да бул. Канча жашта турушу? Азыр ушу турушу мына көккө 4 жаш болду. 4 жаш. 4 жаш болду. Мен муну 1 жашында алганмын өзүм. Кулундар алыпсыз. Кулунунда эле алгам. 1 жашында алдым, ошондон бери багып, тарбиялап, ушул улакка чабып, теке улактарга чабып ойноп жүрөт мына балам. Жакшы экен. Анда бир минип койбойлубу, а? Ооба, бир Жерди ток ток койлу, а? Ооба, минимум көрсөтөбүз. Минеличи. Мына, туугандар, токуп миндик. Ат токуп атканда жоош турат экен, ака? Жоош, өтө жоош. Кайманаты барбы, жокпу аттын? Жок, кайманаты жок пока. Тор ат эле дейбиз. Тор ат. Тор атты мына баскан бастары көккө чыгарып коюпсуз, а? Көккө ушу бир ай болду, бир айдан бери көктө, кечинде бир маал жем жейт. Бир маал жем жейт. Жем үзүлбөйт. Ат азыр табында турат экен да. Ооба. Чуркаганда немеси кандай, ака? Күлүктүгү? Күлүктүгү өтө жеңил. Жеңилби? Жеңил чуркайт, а. Ден соолугуна айыбы жок. Ден соолуктары бар жогу жакшы, кудай кааласа. Жакшы. Жакшы, жооп беребиз, ооба. Какча. Камчылап, камчылап. Чуркаштары Жеңил, жеңил жеңил. чуркайт экен. Ооба. Улак Ой, ашканда дагы. жеткизбейт да. Улак ашканда, качканда жеткизбейт. Оозу жумшак эле. Ооздору сонун, жумшак. Нурлан ака, мындай келиштер бир баалап айтпайсызбы? Эл ала турган кылып, ака. Ушу жакын эле 250 000. 250 дедиңиз. 250 000 дейм кичине. Соодасы жүрөт бирок, а? Соодасы жүрөт сөзсүз. Мына, туугандар, 250 000 сом. Мына 15 деген белги эмненин белгиси, ака? 15 жөн эле өзүбүздүн тавр эле. Тавр эле. Тавр эле. Үстү дагы өтө толо бирокчу. Үстүнө минип көргөндө үстү дагы аябай толо. Мына туяктарын көрүңүздөр. Такага жоош, а? Такага өтө жоош. Өтө жоошпу? Такалары эми кара туяктан, Кара туяк. тик туяк. Жеши күчтүү. Жээштери жакшы. Жакшы экен. Номериңизди айтып коюңузчу. Номер 0776 менен 45 72 18. 45 72 18. 18. Аттын үстүн бир көрсөтөлү дагы. Мына, туугандар, 250 Болуң. сомго баасы коюлду. Кимге туура келген болсо, туугандар, сүйлөшүңүздөр. WhatsApp, Telegram номерлерди жазып койдук. Нурлан ака, соодаңызга береке болсун, ака. Ооба, рахмат, рахмат. Айтканың келсин. Ишиңизге ийгилик. Басты чарка жагын бир көрсөтөлү.